он үч күндөн бери милициянын убактылуу кармоочу жайында кармалып турган он бир журналист сизого которулду бул тууралуу говоре твга жактоочу жаныш бараков билдирди бараков жапырт кармалган журналисттердин бөгөт чарасы шаардык сотто февралда карала тургандыгын кошумчалады буга чейин кыйноолордун алдын алуу улуттук борбору ички иштер министрлигине кайрылып он үч күндөн бери милициянын убактылуу кармоочу жайында кармалып турган он бир журналистти тергөө абагына которуу маселесин тезинен чечүүгө чакырган борбордун билдирүүсүндө бириккен улуттар уюмунункно каршы конвенциясынын биринчи беренесине ылайык кармалган журналисттерди бишкек шаардык милициясынын жана ички иштер министрлигине караштуу башка жайларда кармоо кыйноо катары баалана тургандыгы айтылган кыргызстандын кылмыш жаза процессуалдык кодексине ылайык тергөө сотунун чечими дароо күчүнө кирэри жана ал милдеттүү түрдө аткарылышы керектиги белгиленген деп айтылат билдирүүдө ички иштер министрлиги бул тууралуу азырынча жооп бере элек он жетинчи январда бишкектин биринчи май райондук сотунун чечими менен эркин медиада иштеген он бир журналист жана активист он үчүнчү мартка чейин бишкектин номер биринчи тергөө абагына камакка алынган айтайт десе жана темиров лайф долбоорунун арча медианын жана политклиника басылмасынын он бир кызматкерин милиция он алтынчы январда кармап кеткен ички иштер министрлиги айтайт десе жана темиров лайф баракчасындагы массалык башаламандыктарга чакырык жасаган материалдарга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренесинин үчүнчү бөлүгү бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана массалык башаламандыктарга чакырыктар ошого тете жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктар менен иш козголгондугун билдирген сапат билим берүү мекемесинин кызыл кыя шаарындагы исхак раззаков атындагы лицейде окуучуну сабаган деп шек саналып жаткан мугалим дагы жети балага кол көтөргөндүгү кабарланды бул тууралуу билим берүү жана илим министринин орун басары муратбек касымалиев жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйырма тогузунчу январдагы жыйынында айтты Комиссияның жиынтығы боюнча ә, дагы бизде ошол комиссия түзүлгөндө атайын окуучулардан жеке эле бул балдар эмес башка балдар да ушундай ә, зордук зомбулукка дуушар болбосун деген максатта биз психологиялык тест жүргүзгөнбүз окуучу балдардан жүргүзүп алып келишти жыйынтыгы менин колумда турат ошондо натыйжада лицейдеги төмөндөгү бир эле ошол бала токмок жебестен жети окуучу жабыркаган экен да онунчу класстын окуучусу асанов исамидин мурду канаган мурдунун тегереги мындай жаракат алган экинчи онунчу б класстын окуучусу бахабаб джабахир башкы башы жүрөгү айланып жаткандыгын оң жагынын эти ооруп жаткандыгын билдирген үчүнчү онунчу в класстын мен баарын окубай эле коеюн ошентип жети окуучу ушул мугалимден ну жанагыдай сабаган экен да ушундай ә, жүрүм турумдары менен аныкталды жыйырма бешинчи январда баткен облустук милициясы аталган лицейде окуучуларга күч колдонгон деп шек саналган отуз беш жаштагы мугалим кармалгандыгын билдирген ага кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренеси менен айып тагылды ички иштер министринин орун басары октябрь урманбетов шектүү үй камагына чыгарылып иш тергелип жаткандыгын кошумчалады эске салсак социалдык тармактарда мугалим окуучуну ур токмокко алып жаткандыгы тартылган видео тарап талкуу жаралган балыкчыда унаа сүзгөн он бир жаштагы кыздын абалы туруктуу жана оор бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка караганда жабыркаган кызды бүгүн травматология бөлүмүнө которуу пландалууда эске салсак жол кырсыгы эки миң жыйырма төртүнчү жылдын жыйырма алтынчы январында болгон анда айдоочу унаасы менен он бир жаштагы кызды сүзүп качып кеткен унаа балыкчы шаардык ички иштер башкармалыгына таандык экендиги такталган бул окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин жүз кырк төртүнчү беренеси жана үч жүз он экинчи берене менен иш козголгон кошумчалай кетсек кырсыктан кийин балыкчы шаарындагы аймактык тескөөчү милиция кызматкери рульда ал болгондугун айтып күнөөнү мойнуна алаарын билдирген бирок жергиликтүү тургундар автоунааны ал эмес агасы балыкчы шаардык ички иштер бөлүмүнүн башчысы бектур осмонбаев башкарып бараткандыгын айтып окуя болгон жерден качып кеткен деп нааразы болушкан балыкчы шаарында жашы жете элек кызды сүзүп кетүү фактысы боюнча шаардык ички иштер бөлүмүнүн мурдагы башчысы бектур осмонбаев кармалып ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматына жеткирилген тергөө амалдарын жүргүзүү максатында ал укмкнын тергөө кызматына өткөрүлүп берилген ошондой эле бул иш боюнча дагы бир шектүү бектур осмонбаевдин иниси бекзат казаков да караколдогу убактылуу кармоочу жайга камакка алынган кыргыз футбол бирикмесинин жетекчиси медербек сыдыков иштен кетти бул тууралуу аталган бирикменин феcсбук баракчасына жарыяланды маалыматта айтылгандай жыйырма тогузунчу январда кыргызстандын футбол бирикмесинин кеңсесинде мекеменин аткаруу комитетинин кезектеги жыйыны өттү анда кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасынын катарда өткөн азия кубогундагы оюнунун жыйынтыгы тууралуу медербек сыдыковдун маалыматы угулду ошондой эле медербек сыдыков кыргыз футбол уюмунун президенти қызматынан кеткендігін билдирди бул чечим атамекендік футболды футболду өнүктүрүүгө жаңы дем берүү ошондой эле кфуунун башкаруу командасына жаңы адамдарды тартуу зарылдыгы менен негизделди ошондой эле жетекчинин артынан аткаруу комитетинин бардык мүчөлөрү мөөнөтүнөн мурда ыйгарым укуктарын токтотушту деп айтылат маалыматта бул кызматка сыдыков эки миң жыйырма биринчи жылы октябрда келген эске салсак быйыл катарда өткөн азия кубогунда кыргыз курамасы таиланд менен сауд арабияга ноль эки эсебинде утулуп оман менен тең чыккан